Assalamu alaikum, hormatly tuğanlar. Men bir muhtajlıklar menen köçөгө чыктым эле. Bir көрүнүш мени аябай кабатыр кылды. Bir көрүнүштү şu сиздер менен талкуулагым келди. Көчөдө дагы эле эл көп. Караңыздар, дагы эле машиналар жык, ары бери каттаган. Биздин ички иштер органдары, милициялар иштеп атат, ар бир машинени токтотуп текшерип атат. Бирок ошого карабай, чындап эле машина көп көчөдө. Мен ойлоп койдум да, ушу биз кыргыздар мыногу ылаңды тоотпой атат окшойбуз да. Ушуга бир маани бербей атат окшойт. Койчу ушу бизге келмек беледейбизби же ушундай бир маңыроо уйку абалдагы эл болуп калган окшойбуз. Ушуну байкабай атабыз. Бул аябай коркунучтуу. Улаң мейли муну Америка ойлоп тапсын, мейли муну Кытай ойлоп тапсын, мейли орустар бир нерсе кылсын, бирок факт что бул вирус бар. Факт бул вирус бар. Бул ар бирибиздин үйүбүзгө эшик какпайт. Бул ушундай бир грипке окшоп кирип келет экен. Азыр ушундан сакталуунун жолу мен ушуну ынанып атам. Азыр биздин бийлик да ушуну бизге түшүндүрө албай жандал баштап атат. Бул ылаңды жеңүүнүн этияттыгынын бир жолу болгондо негизги жолдордун бири бул үйдө тынып отуруу. Колдон келишинче өтө аз контактка чыгуу, адамдар менен аз мамиле кылуу. Жана мен көчөдөгү унаалардын көптүгүн көрүп, дагы эле болсо көчөдө жүргөн элдерди көрүп айтып атам да, биз Кудай сактасын, мындай тынчып отуруп турбайлыбы бир убакытка деп сурагым келип атат. Келиңиздер бир убакытка бир тынчып отуруп туралы, жана ушул нерсе өтүп кетсин. Андан кийин чыга беребиз, майрамдай беребиз. Биз майрамдан чарчабаган элбиз го. Кудай буйрса дагы жакшылыктар болот. Бирок азыр мыногу Кудай көрсөтпөсүн, эгер этияттык кылбасак, мыногунун кесепети бизди кыйнап коет туугандар. Ошондуктан суранам, келиңиздер, маска десе маска табайлы, тагайлы аны. Азыр маска тигүүчүлөрдүн заманы болуп атат. Мейли байысын ушунданы ырайым биз чындап эле төлөйлү, берейли, тагайлы. Иши кылып билбесең билгендерден сура дейт го. Жана өтүнүч, ушу иште адистердин айтканын кылалы туугандар. Мен ушу бир атуул катары, бир ушу элдин бир адамы катары, бир кандай десем, өзүмдүн тилим өткөн, мени көргөн, мени уккандарга ушуну суранам. Келиңиздер, үйдө отуруп туралы. Үйдө ансыз деле иштер көп бекен. Мына карасаңдар, канчадан бери кылынбай калган иштер бар. Ошолорду бүтүрөлү. Үйдөн көчөгө чыгып тентип көнүп калган экенбиз да. Үйдө эмне иш кылат элем деп отуруп, эмне кылаарын таппагандар, мындай дубалдарды караңыздар, кийимдерди караңыздар, огородду караңыздар, өтө көп иштер бар. Келиңиздер, ошону кылып алайлы. Учурдан пайдаланып, ажеп эмес, үйүбүздү да оңдоп, тиричилигибизди да оңдоп, үй-бүлөбүзгө да маани берип алсак, ушундан пайдаланып, кырдаалдан пайдаланып. Өтүнүч, караңыздарчы. Ушинтип маанисиз жүргөндү токтотсок. Эми маанисиз десең арданат бардыгы. Мен бир иш менен жүрөм дейт. Бардыгы кыйратып аткансып бир иш менен жүрөт. Мен да кыйратып аткансып көчөгө бир иш менен чыккам да. Ушул кыйратууну токтотуп эле үйдө отуруп туралы туугандар. Сураныч. Көчөдө абалында ушундай. Мен Акынбаева көчөсүндө жана Ататүрк сейил багынын маңдайында турам да. Караңыздар, машиналар дүр өтөт мынеке. Ушунун бардыгы бир иш менен жүрөт. Эми чындап эле ушу оору жайылып, бир чындап кыймылдабай калганга чейин өзү деле ыктыярдуу кыймылдабай отуруп туралычы туугандар. Сураныч. Өтүнүч.